Кудайдын улуу орозо айт күнү. Чачы түйүлгөн, кашы чийилген, сүйлөсөм эле сүйүнгөн бул Саламат Садыкова. Мынакей, көлдүн ак куусу. А муну жөн эле айтып атышат, күйөө тийгенден кийин ак кула болуп кетти. Андай эмес, эжем жакшы. Мынабу Улан Качкыналиев деген жигит. Эмеде сейрек жаралчу адамдардан. Ооба. Айжамал мынакей, иши бүтүн, тиши бүтүн, талант десе талант, мындай таарынганды билбеген, так жүргөн кыз. Эми Расулга айла жок. Бул эми жакшылыктын элчиси. Каерде майрам болуп атса, ошол жерден куркуй көрүнүп турат. Бир гана жаңылышкан жери Нарындан аял алганы. Айзадахан, бери карап кой. Айзада бул эми өзүн өзү тарбиялаган кыз, өзүн өзү таптаган кыз. Жинине тийгенге муз, жинине тийбегенге күн болгон кыз. А, наркылар биздей эле, мендей эле. Блин, мен деле адамдарга окшоп кадимкидей ооруп, кээде аксап тиксеп калам. Анан ушул спец поликлиникага карагандыгымдан ушул жерге келдим дейт. А, жакшы же. Эмне болуп атасыз десем, мен дайыма жумуштан кийин 11-12лерде үйгө келем. Күйөөм кээде түнкү 1лерде келгенге байланыштуу аны күткөнгө туура келип калат деди да. Ушинтип сүйлөйт экен. А мен кетишим керек эле. Өзүм туура койдум да. Мейлинче жанда, мен дагы шашып аттым деди. Муну жакшы туурачы, кийин эметпей калдым да, азыр интернеттен дагы өзү да. Интернетте өзү. Аябай туура жүрчүмүн да. Мамай харизме аласың. Жок, эже менен. Анан үйүнө келип туруп келсе, Элеман кичинекей экен. Анан Элеман кичинекей экен, апаң гана десе, апам мону наркы үйгө кошунасына кетти дептир да. Анан Ибрайым аке балкондон чыгып эле: «Э, Чынара! Э, Чынара!» деген экен. Анан Чынара жеңе чыгып туруп: «Эй, Ибрагим, эмне болду?» десе, анан: «Кана менин шымым?» деш керек эле да. А мындай балкондо элдер чыгып калыптыр да. Элдер чыгып, анан бири бирин түрткүлөйт экен да. Бири бирин түрткүлөйт экен, «Ибрагим, Ибрагим, Ибрагим» депчи. «Э, шым кана?» деш керек эле да. Зритель бар да. Анан акем өзгөрөт. «Э, алиги Элемандын акай печкө сүрөтү каякта?» Деген ал өпкөсү менен көп ооруган кишини айтат. Ой, ал мен башка маанисин да билем анан. Эжеке, чечим десеңиз, тентек бала болот. Анан айланам. Сиз жөн туруңуз, адвокат. Билетем да. Ой, прости, Вася, айтпадым. Омин. Айт маарик болсун. Кудай элге журтка тынчтык берсин, дайыма жакшылыкта, амандыкта жолугалы. Бири бирибизге оюбуз таза болсун, дайыма тилектеш, табакташ, келет экен деп күтүп сүйүнгөн адамдардан бололу. Атага 200 сомдон берип коесуздар, э? Жинди. Жөн жүрбө. Таластан болсо Султан Садыралиев, Нарындан эме, Нарындан Аскат Мусабеков. Жети областтан ырдады. Абдан жакшы болду. Саламат эже эртеден бери жана экран жактан бир ит чыга калды да. Ошондо баарыбыз чочуп, эже «Пушай!» деп чочуп атыптыр. Жок, биз обычно апа деп чочучубуз да. Түшүнбөй калдыңыз. Пушай деп чочудук, эже. Бүгүн дагы бир эки үч ырыңыз ырдалып атат. Ооба, анан бир 10 000 сом салып берсеңиз, эже, биз ошону жууду кылып обед. Хотя бы, эже, 7000 болсо деле. Айзадахан, бери карап кой. Айзада бул эми өзүн өзү тарбиялаган кыз, өзүн өзү таптаган кыз. Жинине тийгенге муз, жинине тийбегенге күн болгон кыз. Чачы түйүлгөн, кашы чийилген, сүйлөсөм эле сүйүнгөн бул Саламат Садыкова. Мынакей, көлдүн ак куусу. А муну жөн эле айтып атышат, күйөө тийгенден кийин ак кула болуп кетти. Андай эмес, эжем жакшы. Мынабу Улан Качкыналиев деген жигит. Эмеде сейрек жаралчу адамдардан. Ооба. Айжамал мынакей, иши бүтүн, тиши бүтүн, талант десе талант, мындай таарынганды билбеген, так жүргөн кыз. Эми Расулга айла жок. Бул эми жакшылыктын элчиси. Каерде майрам болуп атса, ошол жерден куркуй көрүнүп турат. Бир гана жаңылышкан жери Нарындан аял алганы. Биз келатсак, Гүлсүн эжекемдер, Гүлнар эжемдер келатыптыр, мынакей чогуу. Артынан кууп жеткен. Жакшы келатасыздарбы? Кандай келатасыздар, эже? Сонун келатасыздарбы? Мына Мээримка дагы келатыптыр бул жакта. 103-номерде. Бул жерде ким десеңиздер, эл артисткасы, кыргыздын эл сыймыгы Саламат Садыкова эжеке, кош келипсиңер. Мына, кош болдук, айланайындар. Заман жакшы жагына Аман. өсүп атыптырбыз. Ай, баракелде. Жетекчилерге рахмат, мындай атыбызды атап, кутубузду чакырып, мамынтип тосуп Саламат алды. айым, Нооруз майрамыңыздар менен дейт. Кош келипсиңер дагы бир жолу. Аман эсен келип алдыңызбы? Жандарым, сонун келдим да. Кудайга шүгүр, Мени бүгүн алып аман келген эсен. азаматым да мыкты экен. Алла ыраазы болсун, Алла ыраазы болсун. Кудайга шүгүр, мына ушул жерде бүгүн 1-2 күн биздин кызматта болот. Сиздин алдыңыздарда эмнени кааласаңыздар, баардыгы назарыңызда болот, Кудайым буюрса. Кудай буюрса. Дагы бир жолу кош келипсиз. Баракелде. Балам. Машинаны өчүрүп коеюнчу. О, Нарындын борбору абдан өсүп кетиптир, мындай керемет болуп. Мына, мындай сонун заманбап мейманканасы бар экен. Буюрса, келдик аман эсен. Курал Чокоевдин биякта поклонниктери көп экен, чиркин. Ай. Биз наркы кетти азыр. Мына үч нарындык. Үч нарындык. Төрт нардын. Төрт нарындык, битте лейлектик. Кужанттык. Өзүбүздүкүн эле жейли да. Эмне кылдык? Я. Айтып калайчы, ошону жазайлы деп. Кандайсыңар? Барыңыздарды айт байрамыңыздар менен куттуктайм. Айт майрек болсун. Ар бир үйгө ынтымак, береке, ырыскы, ар бир адамга ден соолук, өмүр, жан дилдин тынчтыгын каалайм. Жылмаюу кетпесин жүзүңүздөрдөн. Эсен аман жетип алды. Аман эсен келишиңер менен. Рахмат. Бир айда. Нарындын паркында 40 казан сүмөлөк кайнап атат, боз үйлөр турат. Азыр самоордон чай ичип, даам татып, укмуш сонун дасторкондорду жайышыптыр. Айтор, ушул Кыргыз биримдик коомуна терең ыраазычылык. Дана эже, сиз азаматсыз, Алмаз, молодцы, вообще классно организовали. В общем, силер бар үчүн ушундай кыргыздын каада салттары уланып келатат, унутулбай келатат. Биз дагы мына кыргыз кийимдерди кийип, айтор, классная тут энергия, вообще все радостные, счастливые ходят. Сонун кыргыз ырлары ырдалып атат. В общем, я в восторге и восхищаюсь вами, Дана эже. Вы очень сильная личность, умница. Я же знаю, что вы буквально за 3 дня вот такое. Дасторкондо Мирандын эле калып жестемден. Достор, биз Нарындабыз. Жастар менен айтсам, Нарынга келип калдык. Иш чара быйыл Нооруз Нарында өтөт. Как всегда, биз келдик чогулуп, чогулуп. Нарын жергесинде 40 казан сүмөлөк башталды. Жакшы ниет менен, жакшы тилек менен, элге, жерге тынччылык болсун, дүйнөдө тынччылык болсун деген аруу тилектер менен сүмөлөк кайнатып башталды. Баарыңыздарга ийгилик. 40 казан сүмөлөк башталып, айттап жүрөбүз. Настроение сонун. Анан могул экөөнүн баштыктарыңарды көрсөтүп койгулачы. Ичине ачпайсыңбы? Жакшыбы, Айгерим? Сонун жыргап атабыз. Ооба, 40 казан сүмүлөктү баштадык Нарын жергесинде. Болсо айттап жүрөбүз ушундай. Погода дагы сонун, настроениялар дагы сонун. Ушундай Нарынга келип айттап кетиңиздер. Сындырбай тур. Бул тиги майды кайнатып. Доорunu бир саат чойдум. Бир саат чыктым. Мына Нарындын тың кыздары. Саламатсыздарбы? Өйдө туруңуз, агай, келиңиз. 40 казан сүмөлөк долбоору башталды. Бакуля, кош келдиң. Апалар менен сүмөлөк бышып атат бул жакта. Керемет. Нарындын жээни да, Бактыгүл, кош келдиң, апасы Бактыгүл Бадиева. Ушундай сонун. Ар бир казанга 10 000 сомдон акчалай сыйлыктар берилет бүгүн эле. Себеби кыргызда кур аякка бата жүрбөйт дейт, ошондо 400 Студиябыздан дагы коноктор орун алган. Анда эмесе сиздерге тааныштырып өтөйүн: Кыргыз биримдик коомдук бирикмесинин төрайымы, продюсер Дана Абдыбекова. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы. Менен таңды кандай тосуп алдыңыз? Кутман таңыңыздар менен баардыгыңыздарды, айт майрамыңыздар менен. Нарын жергесине келип калдык. Кудай буюрса, бүгүн дагы аба ырайы сонун болуп турат, элдин маанайы дагы сонун болот деген чоң ишенимдемин. Баардыгыңыздарды майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Эң сонун. Эми таң супа тарткан эле биздин чыгармачылык топ таң эрте ошол 40 казан сүмөлөктү тартып келгенбиз. Анда эмесе ошол сюжетке назарыңыздарды буруп, андан кийин анан маегибизди улантсак. Достор, биз аябай сулуусуң. Ай, рахмат. Биз Нарынга келип алдык, аман эсен жетип алдык. Анан азыр дасторкондун үстүндө отурабыз. Ошол Ак талаанын козосу быйыл бренд болуп патенттештирилди. Ак талаанын даңазалуу козосу таптаттуу, абдан сонун. Нарынга келсеңиздер, сөзсүз түрдө Ак талаанын козосун ичип кетиңиздер. Эртең жылуу кийим кийинип, азыр могу анча мынча сакалы бар. Аранжировка классная была. Министрлер менен турганбыз да. Это обо мне, о моей песне и о моей харизме. Коюшун чыканак менен. Самый харизматичный артист, кого я знаю. Аты ким эле? Курал Чокоев. Баракелде. Кечеси канча? Бишкекке келет элем 21-ине, машина керек. Чагашты. Понятно все равно. Эң сыймыктанган адамдар менен отурабыз биякта мына. Молодец. Каныш, сен жана ырдадың, э? Скрипка чертеби десем, черткен эмессиң. Скрипка черттим. Эртең кечин чертесиң, э? Сахнаны алып баратабыз, алып баратсак эле, Мейрамбек: «Ай, эң жакшы канча аял алдың?» — деп. Нарын шаарында керемет мейманкана. Мы блогеры дегенде. Биз баарын тартабыз дедиңиз. Ой, как красиво. Нарындын тоолорун карап, таңкы тамакты ичкен кандай керемет, э? Карагачы, картинадагыдай. Кечки Нарын. Мондай сонун лед экрандар коюлган. Керемет. Сонун даярдыктар. Анан Нарындын жаңы зданиясы деп койсок болот экен, обновление.